Баарыңыздарга салам, туугандар. Назарыңыздарда Хово шассисине орнотулган 10 тонналык кран манипулятор. Бул манипуляторубуз 5 секционный стреладан турат. Стреласынын узундугу 19.2 метр, бийиктиги 21.2 метрге чейин узарат. Көргөнүңөрдөй, бул манипуляторубуздун ножкалары ушундай аябай күчтүү усиленный ножкалар кылынган. Эки секционный, мына ушу эки секция болуп бөлүнүп чыгат. Эки тарабы тең ушундай усиленный. Көргөнүңөрдөй, буга дистанционный управление орнотулган. Пульт менен башкарылат бул. Үстүнөн дагы башкарса болот. Пультту ичине салып койгонбуз азыр. Анан андан сырткары биздин айдоочуларга жеңилдик болсун деп ушундай нерселерди орнотконбуз. Кыйналбастан жипти ушуну менен катырсаңыздар болот. Колу күчүңүз кетпейт сиздин. Ушинтип катырып, катырып, катырып байланып кете берет. Андан сырткары трехслойный усиленный рама орнотулган мында. Анан бул рама атайын 7.3 метр кылып клиенттин требованиясына жараша узартырылган. Көргөнүңөрдөй, мына мощный кылып жасалган, узун кылып. Силерге дагы кааласаңыздар, ушу сиздердин талабыңыздарга ылайык узун рамаларды кылып, сонун кылып жасап бере алабыз. Мына бүт баардыгы төп келишкен, аябай сонун. Кимге дагы ушул сыяктуу манипулятор керек боло турган болсо, кайрылыңыздар. Силерге мына түздөн түз заводдун өзүнөн жапжаңы 2025 жылкы, мына азыр көрсөтүп берейин. 2025 жылдын ноябрь айында иштеп чыгарылган бул машиналарыбыз. Ушул сыяктуу жаңы масло пакетинен өзүм ачып айдайм десеңиздер, бизге кайрылыңыздар. Силерге заводдун өзүнөн арзан, сапаттуу жана бат жеткирип беребиз.